Assalamu alaikum, urmattu Tez Kabar kanalının körüçüleri, urmattu mekendeşler. Kadırman Kırgızstanlıktar, Oştuktar, amansızlar mı? Tez Kabar kanalı bugün Oş şaharında. Buyursa sizler bul çıkarılışta, Oştok Uçar Ayılı'nın coğru tarafında caygaşkan Devu daçasından satılatırgan üyü boyunca malumat alasızlar. Biz hazır Uçar Ayılı menen coğru tarafka Kurgovoy'dan kötörülüp keldik dağı, buna Uşul Köçömenen keldik. Uşul köçömenen kelip Tarnaya baza pavarotunan burulup Özgöçö Kırdaaldar Ministerliğinin Respublikalık Özünçö Kutkaru Atriyadı Caygaşkan köçödön jogoru karay burulduk. Eger de sizler Oştogu bazardan je bolso Aravanskiy Kichi rayonu taraptan Uşul Dacha tarapka kele turgan bolsoңuzdar 122 marşruttuk kattamga oturup janagı biz kelip Tüşüp kalgan yerden Tarnaya baza buruluşundan tüşüp kalasızlar dağı Uşul köçömenen jogoruğa 700 metr basasızlar. Alemi mınalı jerge kelgende oңго burulup bul jaktagı gördüğünüzdör be elitni dacha aymağı. Sizlerge körsötüp oturgan satıla turgan üy ondo maңдайда turat. Men bul boyunca buga çeyin 2 ay murda dağı Uşul üyge kelip malumattı bergen bolçumun. Anda biraz bağısı kımbatırağı bolçu. Eesi Rusya'da bolçu. Mağa apası körsötüp bergen. A bugün eesi Rusya'dan keliptir. Bağısı tüşüptür. Kayradan malumat beri üçün keldim. Biz hazırkı köçömenen jogoru kötörülüp satıla turgan üy jaygaşkan Ayıldın köçösüne girdik. Negizi mani berip karay turgan bolsoңuzdar bul satıla turgan üyge emneler jakın jaygaşkandığın körüp alıңыздар. Мына маңдайда жаңы мектеп түштү, анын аркасында жаңы садик курулуп жатат. Ылдыйында МЧС, анын аркасында кайсы бир жеке ишкердин автозаводу курулуп атыптыр. Унаа чыгаруучу завод экен, кайсы завод экенин мен так билбейм, ушул жерден уктум. Ал эми мынал жакта кирпичный завод, чебен завод, шагыл завод, бүт баары жайгашкан. Бул жакта да айылдар бар. Негизи бул жер мал чарбачылыгын жүргүзүүгө өтө ыңгайлуу жер экендигин эске тутуп коюңуздар. Биз сиздерге көрсөтө турган, сатыла турган үй мына ушул көчө менен келгенде ушул маңдайдагы үй. Бул боюнча эгерде билсеңиздер, буга чейин маалымат алгансыздар, анча-мынчаңыздар, биз экинчи жолу келип жатабыз. Бул Ирригатор көчөсүнүн 57-чи номерундагы үй. Саламатсызбы же? Саламатчылык. Үйдүн ээси Россиядан келген, менин жанымда. Буюрса, баарын айтып берүүгө даярсызбы? Даярмын. Канча күн болду келгениңизге? Жүрүңүз. Келгениме 1 жума болду. 1 жума болдубу? Жердин сотугу канча? Жердин сотугу 5 сотуктан ашык. 5,5 сотук. 5,5. 5,5 сотук. Мына столбадан граница башталат. Ал эми ылдый жагы мына ал экинчи стойкага чейин. Үйдү көрүп турасыздар. Үйдүн размери канчага канча түшкөн? 6га 7. 6га 7. Дачный үйлөр. Дачный үйлөр. Бирок состояниясы жакшы экен, э? Жакшы. Мына шиферин караңыздар. Крышасы мына бир да шифери сынбаптыр. Союз багында курулган боюнча зыңкыйып турат экен. Биз кирели көрөлү анда. 6га 7 түшкөн жашаганга даптаяр үй. Мына счётчик бул жерге коюлуптур. Бул жакта да 1 метрден ашыгыраак аралык бар экен. Бактарагы, суусу баары бар, э? Бардыгы бар. Бул жерде жүзүм, караңыздар. Жүзүм, тегереги полный карагат. Карагат. Алча бар, жаңгак бар, тыт бар, өрүк бар. Баары бар деңиз, э? Бар, алма бар. Абдан жакшы. Жайында аябай жакшы бар. Атыңыз ким эже? Өсөт. Миндай бар. Атым Шайыргүл. Шайыргүл эже. Анда бактарагыңызды көргөнгө чейин биз үйүңүздүн ишин көрүп чыгалы. 6га 7 түшүптүр дедиңиз. Ана ушул жерден кирели, э? Бисмилла рахмана рахим. Документин да бул жерге коюп, даптаяр кылып коюптурсуз, а? Мени келет деп. Бул мына токтомдор экен. Үйдүн тех паспорту мына Шайыргүл эжеге тиешелүү болгон жеке менчиктигин аныктаган тех паспорту турат. Мына заключение дагы турат бул жерде. Кызыл китебини көрүп турасыздар. Бүт документтери бар. Бар жогу бар. Даптаяр документинен эч кыжалатпай өткөрүп алсаңыздар болот экен. Эми биз прихожкага кирдик, же болбосо коридор десек болот. Сол жагында бак тарапта эки терезеси бар экен. Негизи бул жерди
жарымын кухня катары да иштетсеңиздер болот. Анан полуна маани бериңиздер. Бул жердин полу дагы мына кадимки жыгач краскаланган бышык пол. Бул жерди кухня катары иштетсеңиздер болот. Печка даптаяр. Мурда иштетилгенби бул печка эле? Ооба, иштетилген, жагып жүргөнбүз. Жагып жүргөнсүз. Наркы ичкеридеги бөлмөнү дагы жылытат, а буюрса. Ооба. Келиңиз эле, жакыныраак келиңиз. Мынабы мен ачык сурайын. Мына мебелдер калабы же алып кетесизби? Ошол жактарындагы мебелдер ошо баалашабыз да, эгер мен айткан сумманы берсе таштап кое берем. Таштап кое берем. Ченелип алынган да. Ченелип алынган. Ооба. Абдан жакшы. Ошол жагын так сүйлөшүп алышыбыз керек. Түшүрүп мебел кереги жок десе, анда дагы сүйлөшөбүз. Алып чыгып кете беребиз, э? Биз эми ушул жерден оң жака бурулуп келебиз. Бул жакта эки бөлмө бар, кирме чыкма. Бул биринчи бөлмө, узун туурасын айта турган болсок, туурасы 4 метр, туурасы 3 метр, туурасы 3 метр, узуну 4 метр экен. 4 3 12 метр квадрат. Эки терезеси бар, бир жагы астана тарапта, эми бир жагы көчө тарапта. Форточкасы да бар экен ортосунда. Караңыздар. Бул жерде мына мебель турат. Эже менен сүйлөшүп көрөсүздөр, мебель боюнча азыр эле айтып өттү. Көрүп турасыздар, үйдүн ичи ремонту жакшы. Дубалга мына обой жабыштырылган. Жакшынакай болгон обой экен. Ал эми потолок көрүп турасыздар, Армстронг каражаты экен. Пластик каражаты. Ал эми пол кадимки жыгач. Көрүп атасыздар. Жашаганга ыңгайлуу өтө сонун дачный үй. Эгерде ушул бөлмөдөн ичкери кире турган болсок, бул жер спальня. Бирок бул спальня чакан, өтө чакан спальня бөлмөсү. Мына көрүп турасыздар, обойлору жашыл түстөгү өзгөчө моюш үй обойлор экен. Мына ушул мебелди дагы сүйлөшүп көрөсүздөр, комплект мебель экен, эми аны өзүңүздөр сүйлөшүп, эже менен чечишип аласыздар. Балким соодалашпай, айткан акчасыны берсеңиздер, мебелди таштап деле чыгып кетиши толук мүмкүн экен. Бул бөлмөнүн, спальня бөлмөсүнүн туурасы 2,5 метр, узуну 4 метр. Көчө тарапта бир терезеси бар. Спальня бөлмөсү. Терезелерде өзгөчө жалюзилер да бар экен, э? Ооба. Кайсы? Мындай болуп түшөбү, э? Мындай болуп түшөт. Сонун го? Ак өзү. Каяктан жасатып алгансың? Күндүзү көтөрүп коюшат. Кечинде түшүрүп коет. Өтө сонун. Сонун, мага жакты. Эми жүрүңүз эле. Биз сыртка чыгалы дагы бак таракты көрөлү. Сыртка чыгып баратабыз. Мына бул жерде эшиктин асты кире бериш казирок болот, үстүн тососуздар. Ал эми бул жерде мына пескоблок менен прихожка катары тосулган. Мына жерде биз буга чейин көрсөткөнбүз, бир аз погреб дагы бар, аны да колдонсоңуздар болот. Суу маселеси боюнча айтыңчы эле. Суу мотор менен келет, жайындачы. Жайында мотор менен келет. Акча бөлүнүп мэриядан даяр турат. Быйыл Куда каласа таза суу чыгат. Бизден 200 метр ылдый жакта кранттар чыккан. Кранттар чыккан. Таза суу ичкенге. А эми быйыл бул жака чыгат, бизден жогору жака уже чыгыптыр. О, наркы жогору үстүңүздөрдөгү үйлөр турат го? Ошол жака чыккан да негизичи, ал жакты мен билем. Ошол жака чыккан, ал эми сиздердин көчөңүздөргө быйыл 2019 жылы суу чыгат, планда бар деп мен уктум. Бардыгы даяр, жаз менен келет экен. Бул бочканы эмнеге колдоносуздар? Убактылуу куюп? Ооба, жайында убактылуу сууга колдонолу. Убактылуу суу. Анан мына жерде бассейн дагы бар эле? Бассейн бар, алга балдарым түшүп толтуруп алып бассейнге балдар түшүп эле жүргөн. Азыр үстү жабылган. Мына үстү жабылган. Бул жерде бассейн бар. Мына үстүн жабып койгон, коопсуз кылып. Анан мына суунун турбаларын көрүп турасыздар. Ушундай чоң турбада суу келет. Огородту кеңири ушул жерде сугарсаңыздар болот. Баары ашып ташып калат. Анан бак тарактары боюнча айталы. Мына жерде бир жаңгак турат. Андан ары 3 мына тыт. Тытпы мына? Ооба, варенье жасаган тыт. Але чоң тыттан экен, э? Чоң тыттан. Андан кийинки мына эки өрүк аябай ишти. Эки өрүк. Мынал жерде да өрүк бар. Бурушта дааратканы бар экен. Анан ылдыйда дагы бир өрүк турат. Өрүк бар. Мынал жерде чоң өрүк турат. Мыналар бүт карагат. Карагат. Мына мыналар, э? Мына алмурут. Мына алмурут экен бул жерде турган. Эмне деп коюсуң? Бадам бул эже. Бадам. Бадам. Мына караңыздар, быйыл эми сиз Россияда болуп бадамдары башында калып калыптыр. Ошондой болуптур. Ушу баардыгы бар, жайында баардыгын жейсиң.
Бардык варенье бүт огороддон чыгат да. Мынал жерге эгип койчу эле, тиги жерге эгет эле. Мынал жерге помидор, болгарский бир нерселерди эксе болот. Үйгө күнүмдүк тамакка кошо турган мөмө жемиштерди ушул жерден өндүрсө болот экен. Демек биздин көрүүчүлөргө баары түшүнүктүү болду. Урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, сиздер бул чыгарылышта Оштогу Дэу дачасындагы сатыла турган 5,5 соттук жер участкасы бар. 6-7 размерде түшкөн дачный үйдү көрдүңүздөр. Состояниясы жакшы экен. Келип эле жашай берсеңиздер болот. Бактарагы, суусу бардыгы бар, документтерине. Эже эми үйдү эмне үчүн сатып атасыз? Ошону айтып коюңчу бир ачык. Өзүм 8 жылдан бери Россияданмын. Балдарым менен. Россияда. Бала чакаңыз менен ошол жакта. Бала чакам баарыбыз ошол жактабыз, ошон үчүн сатып атабыз. Эми пландар өзгөрүп турат экен. Өзгөрдү. Азыр эми Россияда жүргөндөрдүн көбүнүн планы өзгөрүп атат. Балким ошол жакта үй алып аткандары бар. Демек түшүнүктүү. Эмнени план кылсаңыз, Кудайым ишиңизге ийгилик берсин, жетишкендик берсин. Эми баасын айтыңыз. Мурда бул үйдүн баасын сиз Россияда болчусуз. Апаңыз келип көрсөтүп берген мен келгенде. Баасын 17 000 доллар деп жарыялаганбыз. Азыр эми нак акча керек экен сизге планга жараша. Канчага түшүп койдуңуз эми? 14 деп атам, мынан дагы нак акча көтөрүп келсе сүйлөшө беребиз. Сүйлөшө беребиз. 14 000 доллар, угуп коюңуздар, назар салып коюңуздар. 14 000 доллар кеми бар. Чындыгын айтканда баасы кичине түштү. Нак аксаңыздар болсо, шайыр күлөжөгө подходту кылыңыздар, келип соодалашып нак акчаны эсептеп берип, документти көтөргөн боюнча кете бересиздер. Мына ушундай. Мен Шайыр Гүлөжөнүн телефон номерлерин жарыялап коеюн. Өзүнүн российский номери бар, WhatsApp номер. +7 964 490 06 31. Бул номери WhatsApp'ы постоянно иштейт. Түнү күнү иштейт. Жооп берүүгө даяр. Жөн номерим деле иштейт. Ал эми Кыргызстандагы азыркы жөнөкөй номери бар. Ал Ошка 0704 56 39 82. Ал эми эжебиздин бир тууган иниси дагы, эгерде сиздер кааласаңыздар ушул жерге келсеңиздер, үйдү ачып берип көрсөтөт. Эгер эжем жок болуп калса 0551 52 04 08. Мына ушул номерлерге чалып айланышсаңыздар болот. Биз анда кайталы эже, үйдү жакшы сатып алыңыз. Качан Россияга кайтсаңыз, акчаны көтөргөн боюнча, түйгөн боюнча жакшы барыңыз. Рахмат. Пландарыңыз ишке ашсын. Силерге да ийгилик. Анда биз кайталы. Урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, бул үй жаккан болсо, класс басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Эгерде жаккан болсо, үй издеген, бюджетный, арзан варианттагы дачный үйдү издеген тааныштарыңыздарга сунуштап, поделик чагылып, WhatsApp аркылуу жөнөтүп коюңуздар. Мен сиздер менен коштошомун. Эгерде тез кабарды издеп жаткан болсоңуздар, анда 0558 86 00 11 номерлерине чаласыздар. Мен жооп берүүгө даярмын. Бул жердин эң жаккан жери абасы таза, тоого жакын, мал чарбачылыгына ыңгайлуу, бардык өндүрүш ишканалары жайгашкан, панорамный видде жайгашкан айыл экен. Таза суу ушул жерде бар. Анан Сулайман тоо көрүнүп турат. Шаарды бүт түнү күнү көзөмөлдөп карап турсаңыздар болот. Көрүшкөндө аман туруңуздар, асманыңыздар ар дайым бүгүнкүдөй ачык болсун.